Ассалому алейкум. Алейкум. Бүгүнкү эмеге, Чучук-Улакка баарыңыздар куш келипсиздер. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз жаңы жылыңыздар менен. Эми ушул улакты жакшы деңгээлде, жогорку деңгээлде, башкаларга үлгү боло тургандай кылып өткөрүп алалы. Ынтымакчылыкта, бири бирибизди түшүнүү менен, башка бирөөлөрдүн мээнетин актап, жакшы өткөрүп алалы. Бул жерде көп адамдар мээнет кылып, ушул улакты өткөрөлү деп көп адамдар мээнет кылды, аябай чуркады. Жок дегенде бир жылдан бери чуркап жүрөт ушундай улак өткөрөм депчи. Анан эми ушул 2021дин башына туш келип калыптыр. Эми ушул ниетибиз ишке ашып, өткөрүп атабыз. Анан ошо Көк бөрү федерациясынын президенти ушу Баястанга сөз берип койсок, анан же менен жобонун эмеси боюнча тааныштырып берсек, э. Ассалому алейкум, жалпы жамаат, куш келипсиздер. Мынау Кара Кулжа атайын уюштуруп, жалпы жаштар ынтымак кылып, бар жогубуз биргеликте элге жакшы оюн тартуу кылайлы дедик. Ошо эми жакшы оюн көргөзүп, жакшы ынтымакта ойноп кетиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу көк бөрүчүлөр, бар жоңуңар ушу жаңы жылыңар менен. Бүгүн ушу жаңы жыл күнү, мына бүгүн жума күнгө түшүп келиптир, эң күндөрдүн улук күнү. Ушу бар жоңуңар эртеңки улакты жакшы, тынч өткөрүп беришиңерге ушу мен дагы кошулам. Ызы чуусу жок, жакшы өткөзүп алалар. Мына уюштурган балдарга да чоң рахмат. Ушу биздин Кара Кызылда ушундай көк бөрү тез тез болуп турса, бизде балдар өнүгөт, көп балдар чыгат, аттар тандалат, жакшы болот. Ошо менин айтканым. Азыр жеребьевка тартабыз, төрт подрубка бөлөбүз. Биринчи подрубкада оюн болот, биринчи оюн. Биринчи подрубка болот, оюн болгондо круговой оюн болот. Ким эки жолу утулса, оюндан жок, уже ыргыйт. Эки поражение, ыргыйт. Анан кийин жанагындай эртең мен бир утуруп эле учуп кетип калдым, мынандай болду деп болбосун. Бир подрубкадан бир эле команда чыгат. Дагы бир экинчи команда бар, ол бир утулуп, бир эле утулган болот. Ол чыкпай калышы мүмкүн, бирок баардыгы менен ойноп чыккан болот да. Ошондой ситуация болуп калат, ошону башында айтып коеюн. Анан бир утуруп эле биз учуп кеттик, баягындай сөз болбосун. Сенден берки биринчи болуп чыккан, баардыгын утуп уткан да. Анан бир эле команда болот, бир эле утуруп, анан оюн токтоп калган болот да. Үч оюн болот. Башка оюн шанс жок болуп калат да. Ичинде үчтөн оюн. Үч оюн же төрт оюн болот да бир подрубкада. Үч оюн. Үч оюн, үч оюн. Ар бир команда ойношот, төртүнүн үстүндө чечилет да өзү. Ооба, ошондой болуп калат. Ол жободо жазылуу, эгер жобого баш ийбей, аны ызы чуу боло турган болсо, командасы менен сынайт дейбиз. Вот турат. Жок, спорный немени капитандар чечсин болду. Анан жанагы капитан келсин, анан мына бир команда, мисалы үчүн, мына эки команда капитан ызылдашып келсе, баары эшикке болот. Жок, келбей эле. Жок, ошо капитандар келип спорный нерсени ошо капитан эле чечет. Анан судья башка жактан бирөө келет. Болду. Туура. Кара Кулжалык эмес. Сразу кечке ошо судья болуп берет, болду. Ошо болду. Эң эле жакшы болот. Эң күчтүү болот ошол. Ким келгенин айтпай деле тур өзү. Оюн менен оюндун ортосунда 2 мүнөт гана убакыт. Дем алыш 5 мүнөт. 5 мүнөт. Ошондо 7 мүнөт воздухка кетти. Оюндун ортосу менен оюндун ортосу 2 мүнөт гана убакыт. Оюн бүтүп атканда, мисалы үчүн, жанагы экинчи тайм бүтүп атканда, мына даяр болуп туруп турсун. Мына капитандар, а? Угуп атасыздар, даяр болуп туруп турсун. Булар ышкыр, свисток болгондо чыгып кетет эки жака. Кийинки оюн сразу баштай берет. Свисток баштап. 2 мүнөттө сразу линия турса керек, 2 мүнөттө. Командадан командага деп атасың. Командадан командага. 2 мүнөт 5 депти. мүнөт кой, 5 мүнөт кой. 2 Дагы кушу бир адам, жакшы бир адам дайындап коюшуң керек. Мисалы үчүн, азыр эки команда ойноп атат, бир тайм бүткөндөн кийин экинчи таймда эки команданы 40 айтып атпайсыңбы, даяр болуп тургула деп. Ошону баягы жогору жакта бош жерге даярдап турган бир адам коюп койсоң, ошондо убакыт убактыда кете берет. Улай Талай өкмөтү. Башка Жол айыл өкмөтү. Кара Кочкор. Бар. Ойтал. Кызылжар. Кара Куз. Бар. Кара Кулжа. Капчыгай. Чалма. Кеңеш. Кара Кулжа 2. Жана бир документ басып кел дедим го. Капкал кетиптир. Ha, ошо басып кел дедим го. Сен өзүң карап көрөсүң, э? Карап, Сай. бар, короче. Бар. Сай бар келди. Тарта берем. Болду, тартып берели. Жакшы. 15 команда болду. 15 командадан 4 подрубка бөлөбүз. 4 подрубкадан үчөө төрттөн болот, бирөө үчөө болот. Подрубкада круговой оюн болот баардыгы менен. 20 мүнөттөн, перерыв 5 мүнөт, между оюндун ортосунда 3 мүнөт. Анан кийин эки поражение оюндан ыргып кете берет. Башка оюндан четтетилет, эмеден, мелдештен. Анан ар бир подгруппадан бирден команда чыгат. Баарын утуп, баары очко жагынан утуп чыккан команда чыгат. Анан биринчи подгруппа менен үчүнчү подгруппа финал киресте, полуфиналда ойноп, утканы 1-2ге ойнойт, утулганы 3-4кө ойнойт. Эки менен төрт деле ошондой. Экинчи подгруппадан, анан төртүнчү подгруппадан чыккандар утканы 1-2 ойнойт, утулганы 3-4кө ойнойт. Түшүндүрө алдымбы? Түшүнүктүү болуп баарыңыздарга. Мына 1, 5, 9, 13 тарткандар биринчи подгруппа болот. Эмне кылдың? 2, 6, 10, 14төр экинчи подгруппа. 3, 7, 11, 15 тарткандар үчүнчү подгруппа. Ошого кийип калышат. 4, 8, 12 тарткандар төртүнчү подгруппа. Төртүнчү подгруппа үчөө эле болот. Үчөө эле болот. Анан мынаны жеребканы тартканын алдында айттым. Анан тартканда мынандагы. Түшүндүңүз да? 15, 15, 15 эле команда. Болду, тарт эми. Тарта баштады да. Ичинде бир мүнөт. Азыр мына ичинде эме алып турасыздар. Мен оюндарды жазып времяларын коюп берем. Анан кийин угузам. Азыр подгруппаны айтып коеюн пока. Подгруппаны айт. Биринчи подгруппа: Алайку, Сай, Сары Булак, Карагуз. Биринчи подгруппа кетти. Биринчи подгруппа кетти. Экинчи подгруппа: Кара Кочкор, Кара Кулжа, Ойтал, Кашка Жол. Кетти. Үчүнчү подгруппа. Тартып эле группа жөнөтпөчү. Кара Кочкор жаштар, Капчыгай, Чалма, Ылай Тала. Төртүнчү подгруппа: Кара Кулжа 2, Кеңеш, Кызылжар. Ё-моё. Эртеңки оюнубуз жакшы өтсүн. Бири-бирибизди сыйлайлы. Элибизде ушу тынчтык, ынтымакчылык болсун, токчулук, молчулук, жаңы жылыбыз жакшы сыйлардан болсун. Ушу дайым ушу биримдикте Кара Кулжа, Кара Кулжа болуп жүрө берели. Эми турка. Ушунча. Рахмат эп ушунда. Ушу ниетлесең тилегиңе жет, иштериңде ийгилик болсун, үй бүлөңдө тынчтык, ынтымакчылык болсун. Ушу элдин батасын алып жүрө бер, элдин баласы бол. Эл үчүн кызмат кыл. Жалпы бар, тынч болойлу. Тынч болсун. Ынтымак болуп жүрө берели. Ушу ниетлесең тилегиңе жетсең, ушундай уюштуруп, мисалы биздин Кара Кулжа көптөн бери калып калды эле, мына уюштурдуң эле, мына кара канча адам чогулуп, эртең жакшы оюн болсо, оюн өтсүн ушу. Ниетлесең тилегиңе жет, ушу үй бүлөңдө тынчтык, ынтымакчылык болсун, Алла Таала ден соолук берсин, ишиң дагы илгери болсун, мындан кийин дагы чоң-чоң оюндарды өткөзүп. Ушуга да бир дуа кылалы, күч өткөрүп берсин. Главный судья. Ушу биздин жаштарыбыз өссүн, ай, ушу жаштарга рахмат, ушуларды уюштуруп, ушинтип неметип аткандарга чоң рахмат. Силерге да иштериңерге ийгилик, үй бүлөңөрдө тынчтык, ынтымакчылык, ушу бакубат жашоо болсун. Алла ыраазы болсун. Жалпы.